Кыргызстан менен Тажикстандын өлкө башчыларынын буга чейинки сүйлөшүүсүнөн кийин президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен энергетика министри Таалайбек Ибраев жана бир катар энергетика тармагынын кызматкерлери Тажикстанга иш сапар менен барды. Кыргызстандан барган энергетиктердин иш сапарынын негизги максаты эки өлкөнүн энергетика тармагындагы мамилесин тереңдетүү жана чек ара маселеси чечилгенден кийин буга чейин башталып, бирок толук аткарылбай калган жумуштарды ишке ашыруу боюнча алдын ала сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү болду. 3 күнгө пландаштырылган иш сапардын алгачкы күнү энергетика министри Таалайбек Ибраев менен Тажикстандын энергетика жана суу ресурстары министри Далер Джуманын жолугушуусу болду. Тараптардын жолугушуусунда учурдагы энергетика тармагындагы кырдаал, тармакты өнүктүрүүгө багытталган долбоорлор, камбарата биргеси, курулуп жаткан чакан гидроэлектростанциялар, жашыл энергетика, ТЭЦ, көмүр, КАСА миң долбоору, чек аранын аймагында жашаган тургундардын электр энергиясына болгон көйгөйүн чечүү боюнча талкуу болду. Мына бүгүн министр энергетик менен жолугушуп, көп маселелерди сүйлөшүп алдык. Анын ичинде жана КАСА миң долбоору боюнча маселелерди сүйлөштүк. Анткени биз ошо майдын аягында, июнь айында бул линиянын курулушун бүтөбүз. Алардыкы да 98% бүтүп калды. Ошондон ары кантип ошол Афганистандын ичиндеги проектти жылдырабыз жана өзүбүз бүткөндөн кийин ошол биздин Датка подстанциясынан Тажикстандын подстанциясына чейин келген линияны кандай колдонобуз, ошо боюнча сүйлөшүүлөр болду. Андан тышкары биз ошол Баркитачи компаниясын цифровизация боюнча көрдүк. Алардын цифровизациясын бүгүн биз дагы, эгерде биз ушул линиялар менен кошулуп иштей баштасак, бизге биздин коммерческий энергетический центр менен байланыш болуш керек. Ошон үчүн жанагы биздин границадагы счетчиктер боюнча дагы маселелерди сүйлөштүк. Тажикстандын энергетика жана суу ресурстары министри Далер Джума өз сөзүндө Кыргызстандан келген кесиптештерине ыраазычылык билдирип, эки өлкөнүн энергетика тармагындагы кызматташтыгы мурдатан болуп келгендигин, энергиянын кайра жаралуучу булактарына өзгөчө көңүл бурулуп жаткандыгы, чакан гидроэлектростанциялардын курулуп жаткандыгы тууралуу кабардар экенин билдирип, чоң жетишкендик катары баалады. Ошондой эле ал КАСА миңди символикалык долбоор деп баса белгиледи. Эгер чек ара маселеси чечилсе, токтоп калган жумуштарды ишке ашырып, кызматташууга даяр экендигин билдирди. Мындан тышкары министр Таалайбек Ибраев баштаган кыргызстандык энергетиктер Тажикстандын диспетчердик борборуна барышып, керектөөлөрдүн, электр энергиясын өндүрүүнүн санын, чыңалуунун сапатын көрсөтүп турган энергия системаны көзөмөлдөгөн борбор тууралуу жеринде маалымат алышты. Андан кийин электр энергиянын керектөөсүн автоматташтыруу борборунун иши менен таанышып, эки тараптын бири бирине болгон суроо жоопторунан тажрыйба алмашуу болду. Мында тажикстандык энергетиктер бул долбоор жүргүзүлгөн реформанын алкагында ишке ашырылганын жана бул система аркылуу көмөк чордондордун, аба чубалгылардын, объектилердин кандай абалда иштеп жатканын онлайн форматта көрүүгө жана иштин жеңилдешине шарт түзүлгөнүн билдирди. Иш сапардын алкагында министр Таалайбек Ибраев баштаган кыргызстандык энергетиктер Душенби ЖЭП-2ге барып, ЖЭП'тин ишмердүүлүгү менен жеринде таанышты. ЖЭП'ти куруудагы тандалып алынган жабдуулар, колдонулган көмүр жана анын калориясы, ЖЭП'тин кубаттуулугу жана башка маселелер тууралуу бир катар эки тараптуу суроолор берилип, жооптор алынып, тажрыйба алмашуу болду. Андан тышкары мына биз Душанбе ТЭЦ'ине келдик. Бул Душанбе ТЭЦ'ин дагы жана Тибия компаниясы курган экен. Бул жерде дагы булардын бүгүнкү күндө иштеп атканын жана кайсы маселелер бар бүгүнкү күндө капиталдык курулуш боюнча эмне маселелерди куруп атат жана кайсы жерден ошол керектүү материал, оборудованияларды кайсы фирмалардан алып атат. Ошо директор ТЭЦ бизди тосуп алып, жерде бир сыйра экскурсия кылды.